Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Мост кабарынын көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Урматтуу туугандар, бүгүн биз парикмахерская Куба деп өзүбүздүн жердештер ачкан чач тарашта турабыз. Бул жерди биздин өзүбүздүн тааныш Медет деген бала ачкан. Бул район Ботаническая улица, адреси Ботаническая улица 19, корпус 2. Анда эмесе ички түзүлүшүн бир көрөйлү, кеттик. Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, биздин байланыш номер: +7 937 762 37 30. Туугандар, киргендеги залды бир катар көрсөтүп чыгам. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, өтө сонун кооз жасалгаланган, гүлдөр менен жасап, мына цветтери өтө жакшы, теплый цветте жасалган, живой дарактар турат. Андан сырткары бул жерде күтүүчүлөр үчүн атайын зал ожиданияда 10 место каралган. Бул жерде акциялар жазып коюптур. Мисалы, бүгүнкү күнгө 1500 рубль ресница, кирпик, перманент 2000 рубль. Бул акциялар боюнча. Жуманын ар күнү өздөрүнүн акциялары бар. Акциялар боюнча дагы азыр кеңири Медеттен сурайбыз. Ассаламу алейкум, иштер жакшы экен. Бул жерде өзүңөр көрүп тургандай чач тарач, парикмахерский, чач тарачтын любой түрүн жасайт: женская стрижка, мужская стрижка. Андан сырткары бул жерде өзүңүздөр көрүп тургандай мына үч дагы мастердин орду бар. Ушул жерлерде дагы Медет менен сүйлөшүп, арендага алсаңыздар болот. Андан сырткары баш жууган креслосу дагы бар. Баардык аппараттар жакшы, состояниясы өтө жакшы, ремонту таза, тыкан, жарык комната. Кийинки комната маникюр педикюрга кирели. Экинчи комнатасында мына өзүңүздөр көрүп тургандай маникюр педикюр менен кыздар иш аракетин жүргүзүп жатат. Азыр көрүп турасыздар, ичи таза, тыкан. Бул жакта педикюрный столдору бар, баардык аппараттар стерильный көрүнгөн. Ал эми, достор, үчүнчү комнатта мына кыздардын каш кирпиктерин жасаган мастерлер отурат, өздөрүнүн кызматтарын көрсөтүшөт. Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, биздин байланыш номер: +7 937 762 37 30. Парикмахердин аты эмне себептен Куба деп койгонсуңар? Себеби бул райондо мен укам иштеген, 10 жыл иштеп, баардык клиенттер тааныйт дагы, өзү жеке ишкана ачканыга байланыштуу өзүнүн атыга Куба деп койгон. Өзү иштеп жүргөн эле? Ооба, өзү иштеп жүргөн эле. Ошондуктан парикмахерская Куба. Бул райондо баары тааныйт дагы, ошого Куба дешип. Көп клиент келишет да, орустар. Жумада кандай акциялар болуп турат? Акциялар барбы сенде? Жума күнү? Ооба. Акциялар бар. Азыр бизде наращивание ресницы и перманентный макияжга акция бар. Акция болуп атат, где-то 40%. Мына жаңы жылдан кийин маникюрга дагы акция болот. А стрижка бизде эконом, ошондуктан арзан, 250 сом стрижкаларыбыз. Стрижканын любой түрүн жасай бересиң, да? Ооба, стрижканын любой түрүн жасайбыз. Бул сферада 16-18 жылдан бери жүрөм дагы. Ошол бойдо иштеп жүрөбүз да. Москвада. Стаж чоң экен анда. Ооба, стажыбыз. Москвадан келгендерге канча процент скидка кылып бересиз? Москвадан келгендерге 30% скидка кылып беребиз. Ана, достор, 30% эч жерде болгон эмес. Келгиле, андыктан ушул биздин укабызды чачыңыздан алып, сакалыңызды алып келсеңиздер болот мына. Сакалды, чачты алганды көрдүңүзбү? Как, устраивает? Четко. О, ана. Пожалуйста. Казакстанга чыгып келүүнү ниет кылсаңыз, биздин байланыш номер: +7 937 762 37 30.